Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн, достор, закадан капкара Акула деген ат чыгат, достор. Акула деген аттын азыр атагы кандай чыккан ат экен, азыр Закадан сурайлы. Акуланын ээси Заха маалыматты берсин, мүнөздөмөсүн айтсын. Заха, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мана, жакшысыңбы? Жакшы, жакшы. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Заха, бүгүн мындай кылабыз. Кандай кылайлы, ака? Сен бир ака деген сөз айтпайсың сенчи. Болду, ака. Ушу элдин суроосу боюнча ака деп коеюнчу. Ака дебегин. Ооба, болду, ака. Анда аттын маалыматын айтып баштайлы. Эми комментарийде көрүп атасың да, Заха. Ооба. Ака деген сөздү уже санап атышат элдерчи. Ооба, көп эле ака, ака дей бербечи деп суроолор көп болот. Бир ака деп эми көрөйүнчү. Бир дебей көрчү, 2 күндөн бери ойлонуп жатам, ака. Анда баштадык. Аттын маалыматы кандай, Заха? Ака, бул акуладай эле сүзөт го дейм. Жакшы чуркайт. Кана, жашы кандай, Заха? Ака, жашы 3 асы. 3 асы. Ооба. Бир болду. Бир попытка, ака. 3 асы. Ака, улактарына тамай жооп, ака. 2 болду. 3 болду. Эми ака деп өсөң кыйын экен, ака. Заха. Ат ошо. Өзүбүздүн ат. Каяктын аты? Мына, ака. Тоо тараптын аты. Тоодон келген ат. Тоодон келген ат. Тоодо чабылып, такшалып. Зарайтичи. Ашыкчасы менен экен. Өтө эле күлүк экен. Өтө күлүк. Бул акуланын баягындай ийгиликтери барбы, Заха? Бизде экен да. Оңго солго бура берчи. Немелер жайыңдар. Өтчөнүңдөр. Бул өзүбүздүн эле кыргыз жылкыданбы, Заха? Таза карабайыр, ака. Таза карабайыр. Таза карабайыр. Жашы канча дедиң? Жашы 3 асы. 3 асы. Боюнун бийиктиги? Боюнун бийиктиги, ака, 60ка барат. 60ка барып калат. 60ка барып калат. Атта мындай кыйтыр мүнөздөр жокпу? Андай мүнөздөр жок. Чабып көрдүңбү? Ат, ака, чабылып, сорундарга ийгиликтер көп жетишкен ат. Көп жетишкен ат. Азыр мунун, ака, немелерин видеолорунчу коюп коебуз. Коюп коебузбу? Коюп коебуз, ака. Далил бар. Далили бар. Бул болгондо эми бу жерде эмес, ака. Бул мемеде Бишкекте жарап жүргөн. Бишкекте жараган. Бишкекте дагы өтө чоң улактар болот да өзү, а? Я. Жакшы. Ден соолугуна жооппу? Ден соолугуна жооп, ака. Жештери? Жеп, ичтери сыртында. Сыртындабы? Токто, туяктарын бир жакындан көргөзүп коелучу, Заха. Акула деп коюпсуң да? Акула. Акуланын баягындай арабтын каны жок бекен буда, э? Ака, жок. Жок, а? Таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Үйүргө коюлганбы ат? Үйүргөбү? Үйүргө. Үйүргө 1 жыл коюлган, ака. Жаңасында. Жаңасында. Ооба. Такага туруштары? Такага туруштары кичик, жеш, тем, андай нерсеси жок. Жоош деген, а? Жоош. Акырын бастырчы. Бастырын көрөлүчү, Заха. Ушундай сүйлөшкөнчө бир 100 метр бастырчы. Басыгында айып жок. Басыгында вообще айып жок. Теп тиштебейт, а? Мына. Бул ба, скиптерге ойноп отурган ат. Ошо арабтын атындай неме болот экен да, монда ойноп жүрөт экен да, ошого айтып атпаймынбы? Баягындай стартта турат экен да, Заха? Эми ака деп туруп айтыш мага мен болдук да. Непривычно деген. Ооба, ака дебей көрөйүнчү, ака. Ошон үчүн багынтып ачыла албай атам да менчи. Бирокчу чатыңа чыгып кетейин дейт. Чатыңа чыгып кетейин дейби? Ордунан. Майли, Заха, ачылып сүйлөй бер. Баягындай ойночу гана. Ортодон эки жакка бурчу ушундай эле. Мына ат дагы сенин настроениең менен жүрөт экен да, Зака. Ат кыскасычы, любой жерге маарага жеткирет. Жеткирет а. Үстү тазабы? Үстү таптаза. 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 Жакшы, мынандай немени жакшы эле байлатат экен а, пайпактарды. Сайпак, сайпак, ака, полный байлатып, карматып, кетпей эчтеке кылбайт. Жерге түшчү. Каңтарып койсоң тура берет а? Мына. Так, так. Акула. Бирок ушул акулачы маарадан маарага ат жеткизбей жетет. Чуркашы. Чуркашы. Чуркашы күлүк. Ошон күлүк. Үстү таза дедің а? Үстү таза. Жорпору жок. Сындып ат экен, сынакы. Баасы канча, Зака, мунун? Баасы, ака, жеңил эле, кудай кааласа. Жеңил эле коесуңбу? Ооба. Айтчы, мына жеңилдештирип, жакшы Закадан. Ака, 5000 кем бар. 5000 кем бар. 5000 кем бар. Камчыны. Мына. Камчыны анча сүйбөйт экен деген, а? Вообще. Камчыны безилдей берет экен. Дыханиясын угалычы. Дыханиясында сөз жокпу? Өпкөсүндө кичине сигарет чеккен эмес экен, ака. Таза экен. Таза. Ыйылдабайт, ыйылдабайт. Пырылдабайт. Сендей спортсмен экен да, ата? Ну, аткачы мен негизи мен өзүм оюмда, ака, тан бердим. Тан бердиңби? Ат мындай адам угат экен. Насип атта. Я. Кара аттын аты акула болду, достор. Мына узундукка дагы кое берип баштады Зака. 5000 долларга баасын коюп койду. Кимге акула жагып калган болсо, Заканын номерине чалып сурайсыздар, байланышасыздар. Болду, Зак, ооз жумшак экен, а? Ооз жумшак. Жакшы, Зака, атыны көрдүк. Кудай кааласа, сындуу атыңды чыгардың. Соодаңа береке болсун. Рахмат, ака. Иштериңе ийгилик болсун, укам. Аягында башында ака деп баштап коер эле. Ооба. Ооба. Болду. Чаткайын көрүп коелучу, ана бастырчы. Болду.